Жашадым, ыйманым менен жатайын. Ырулуп берген Кудайым ырыскы даамын татайын. Ыңгайы келип турган соң ылардын курам базарын. Ырастап айтсам, Манастын болгон ысын казалын. Ыраман ырды кырчуул, ыраңшоо түзөт катарын. Ыйбан кут менен ыбышта, ы менен улайт сапарын. Ыдагы сөздөр маанисин ылаажым жетсең ачайын. Ыбалап турбай мындайда ырксыздык кылат чатагын. Ышкынтып жанды кыйнаган ыргылжың ойдон качайын. Ыкчамдык, тездик, ылдамдык, ыкшоолук, терсин кылгандык. Ырларга ылым санаган ыш кылууң иштен ылгандык. Ынсапка кылып ынактык, ыкыбал таптык, сыйландык. Ыпылас түлдүүң акылдын ыдыгын көрүп кыйналдык. Ызылдак, чымчык, ызгыч куш, ымтырооң араң жылгандык. Ыктымал, арсар, мүмкүндүк, ыктыяр, эркти жыйгандык. Ылым тадалдооң, ыктоо жер, ымала куруу, туугандык. Ыракы күндүн расми, ыжыкта сөөктү жуугандык. Ылаачын куштун кучкулу, ындым бул көңүл учкуну. Ыңкылап элдин төңкөрүш, ыңкылап элдик төңкөрүш. Ынтымак элдин кут нуру, ыркырар моюн сунушуң. Ыкыстоо жакын турушуң, ынтызар иштин туу башы, ымыркай үнүн угушуң. Ыраакта кылсын Кудайым ышпалда чыккан урушун. Ысырык салып лөөлүлөр ымыртта баштайт жумушун. Ылоо бул мингич ижара, ырастап танда дурусун. Ыңырчак эриң өгүздүн ырайым болсун угутуң. Ыскаткан о дүйнөң жок болсоң, андан ысырабаң иштин угусун.